Эмне деп айтайын? Чолпон Турсун парламентте бүгүнкү жогорку кеңешке кандай адамдар, кандай образование менен келиш керек? Ошону айтып бересизби? Азыр талапкерлер көп болуп атат. Кандидат болуп катышкандардын баардыгы өздөрүн ошол парламентте иштегенге жарамдуумун деп эсептейт болуш керек. Бирок мен өзүмдүн тажрыйбама таянып айтарым, биринчи орунда парламентке келиштин алдында өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн, билим чөйрөсүн ошол парламенттеги иштегенге таразалап, татыктуу болуп келиш керек да. Бүт кыргыз элине белгилүү, мен легендарный парламентте депутат болгондо ал жерде юристтер берүүчү эле болчу. Анан ошол берүүчү депутаттардын арасында дагы мыйзам жазып, мыйзамды өздөрү терең түшүнүп, анан кийин аны түшүндүргөнгө баардыгынын кудурети жетчү эмес. Ал мезгилде мени эл сунуштаган депутаттыкка. Пржевальск деген шаар эле азыр Каракол. Ал жерде электротехнический завод деген бар. Ошол заводдун коллективи сунуштаган. Көбү Компартиянын өкүлдөрү болчу. Мен анан элдин талабын аткаруу максатында эмне иш жасап бериши мүмкүн парламентте дегенде эл менен жолукканда ачык айкын айткан болчумун. Мен завод, көпүрө, мектеп же болбосо башка бир мындай материалдык кызматты аткарып бере албайм, анткени мен кесибим боюнча укукчу, юристмин. Болгону парламент бул мыйзам чыгаруучу орган болгондон кийин мен сапаттуу, анан кийин элге кызмат кыла турган, адамдардын укугун бекем, анык закондорго жазганга аракетимдин баарын жумшайт деп. Мен ойлойм, ошол биздин легендарлуу деп айтылып аткан азыр парламент тарыхый кырда, абдан курч тарыхый кырда өзүнүн ишин татыктуу алып барды деп. Өзүңөргө белгилүү, Советский Союзду жокко чыгарышып, анан кийин Кыргызстандын келечеги курч туруп калган болчу. Эмне кылышыбыз керек деп. Ошондо ошол шарттан пайдаланып, Советский Союздун кураганына байланыштуу биз эгемендүүлүккө ээ болуп калдык. Анан тагдырыма ошондой жазганго, Кудайдын буйругу менен деп деле койсо болот. Мен комиссиянын башчысы болуп, мамлекетти түптөгөн бүт укуктук нормалардын баардыгын, закондордун баардыгын кабыл алганга, жазганга дагы кейиптер болдум. Биринчиден, суверенитет тууралуу декларацияны, бул декабрь 90-жылы, 91-жылы эгемендүүлүк тууралуу декларация независимости. Анан кийин ал декларациялардын негизинде биз өзүбүздүн мамлекет катары дүйнө жүзүнө жарыялаганда биз демократиялык, укуктук мамлекет болобуз, эгемендүү деп көрсөткөнбүз. Ошонун негизинде анан комиссия түзүлүп, конституция жазылган болчу. Эң негизги башкы закон биздин мамлекетте. Ошол конституциянын негизинде анан кийин өнүгүүлөр болду. Ал жерде эң биринчи орун ошол адам укуктарына бөлүнгөн болчу. Анан азыр кандай билимге ээ болгон адамдар келиш керек десе, мен биринчи ирет ушул юристтер келиш керек дейм. Адам укугун жакшы түшүнгөн, аны жөн эле ооз-эки айтпастан ошол чөйрөдө иштеп, адам укуктарынын бүлүнгөн жеринде, бузулган жеринде өзү кызмат кылып, анан кийин ал өз колу менен калыптандырган адамдар. Ал мурда укук коргоо органдарында,
сот системасында, адвокатура системасында, анан кийин коомдук уюмдарда да иштегендер бар, юристтер. Ошондой билими такшалган, укукту чөөн эле ооз эки айтпастан ошол багытта парламентке келгенде ишти уюштуруп, өзүн да ошол багытта алып жүргөнгө кудурети жеткен адамдар болуш керек. Спасибо. Спасибо большое.